саламатсыздарбы урматтуу тез кабар каналынын көрүүчүлөрү ассалом алейкум Бүгін жаллават жергесінде жергесиндебиз Жаллаваттағы абаддагы ынтымак сатыла үй анда көңүл буруңуздар ынтымак айланпасы бар эмеспи жанында Аннан Тайғараев тарапқа 1.5 жарым километр жүріп келсеңіздер, жолдың сол тарауында алатоу чайхана кафесі рестораны бар Аны маңдайынан сіздер оң тарапқа Бұл жака киресиздер түз эле барганда сол, ке, 1, 1, сол тарапта экен мынакей туугандар мен сатыла турган үйге жетіп келіп қалдым. азыркы чоң трассадан 150 элүү метрдей эле жүрүп келесиздер мына жерде бір төрт көчө андан дагы бир жетимиш метрдей берип өтсөңүздөр жерде үш көчө жол оң тарапқа ылдый қарап бурулат экен ал сол тарапқа жогору қарап бурулат экен мына ушул жерге келгенде үш көчөдө төр тарапта сол тарапта бурчта жайгашкан мына ушул күрөң чатырлуу бир кабаттуу чакан үй сатууга коюлуп жатат экен айланасы бүт тосулуптур жери жері жет экен екен, чекарасы тээ нарқы чекеден баштап мына бул бурчка чейин бул жагы наркы кошунанын дубалына чейин барып такалат экен мына бул жерге бир чоң чарбалык дарбаза нар жагына дагы бир дарбаза койсо болады экен кошуналары жакшы экен туғандар. Еске салайын бұл үйдүн ээси өзү азыр жумушу менен бишкекте экен бұл жерде бір туугандары жашап атыптыр азыр келсем үйді ачып берді, өзің кіріп тарта бер телефон арқылы сүйлөшүп барын сұрап билип алдым Жақын жерде жолдың аркы бетинде жана Алатов ресторан ал мектеп бар екен, Трасаға чыксаңыздар транспорт нары қаттап каттап екен экен свет бар екен бұл жерде анда баштай береді туугандар келіңіздер. ушул үйді азыр сиздерге кирип бул үй өзү 3 бөлмөлүү бөлмөлөрү кенен кенен болгон үй экен мынал жагында астында тепкичтин ары 1 бөлмөлүү подвалы да бар экен үйдүн узундугу бул жагы он метр ал эми бул жагы болсо он метр 10 он эки сырты шыбалган чатыры жабылган үй жери жети сотых кенен кошумча курулуштарды нар жак чекеден бул жака чейин куруп келсе болот бул жака септик жасаптыр а жерде болсо крант бар экен кранттан суу а бұл жер брусщатка стяжка болот навес болот уна коюучу жай болады деген. а фундамент болса, жерден ушо 1 метр бийиктикте көтөрүлүп турат экен тепкичин дагы куюп коюптур үстүн зонтик кылып жаап қойса койсо болду экен а бұл болса, негізге чоң эшиги чоң эшикти ачып ичкери кире турган болсақ, ортада коридор бөлмөлөрдү сіздерге чекеден тааныштырып берейін, көңүл буруп тұрыңыздар. мынау сол тараптағы бірінші бөлмеге келсек, бұл дағы кенен чоң бөлмекен муну азыр кухня кылып иштетип атыптыр сууларын киргизип коюптур Дуалдар бүт мдфтен жасалган потолок мдф екі терезеси бар экен турасы үч метр ал эми узундугу бир метр чыккан азырынча кухня негізі зал бөлмө Бұл жаққа бул тұрған кире турган болсок бул жакта көрүп турасыздар мына санузели санузел дагы кенен күзгү унитаз бул жакта форточкасы кир жуучу машинасы аристону жуунуучу жайлары бүт бары жасалып полу бардығы баардыгы кафел болуптур мына көрдүңүздөр коридордон эми түз киребиз мына бул жакта печка бар екен туугандар мына бул бөлмөдө өзү печка бар экен ушул печка менен үй жылытылат экен ал бул жагынан жагылат экен мына бул негизи отурган үй кухня экен да бул жагынан печканы жагсак үй биротоло ысыйт экен көрдүңүздөр эми бул жагына кирели мына бул төрдөгү бөлмөгө кире турган болсок бул жакта чоң бөлмө көчө жақ эрке жасалган 3 терезелүү терезелери бардығы пластик дубалдары гүлдүү обойлор потолок натяжной гипсокартон кондиционер дагы үйдө бар экен туугандар бөлмөнүн туурасы 4,5 метр чыгат узундугу бир 8 85 метр чыгат экен ал эми төрүндө дагы бир бөлмөсү бар бул спальный мына бул дагы төрт жарымға төрт бул жагында түндүк тарабында терезеси жайгашкан потологу мдф дубалдары обой полу болсо жыгач болгонбу же линонем төшөлгөнбү кыскасы ушундай жасалыптыр эшиктери мындай мынндай жаңы эшиктерден койгон экен ушул биринчи бөлмөсү экинчи бөлмөсү анан бул жакта отурган үй кухнясы үч бөлмөлүү санузели коридору өзүнчө ушул үй сатуға қойылды туугандар азыр мен жеринин калган жактарын сиздерге көрсөтүп берейин көңүл буруп туруңуздар мынабул дарбаза ушул чарбалық дарбаза же болбосо унаалар үшін. ушул жерге ұзынна, навес кыла турган болсо мынабул жерге чейин унааларды ушул жака киргизип койсо деле үйдің алды кенен боп бош боюнча турат унаалар наркы чекеде өзүнчө кеңири тұрат. анан көче жақтағы дуал менен үйдің ортасында дағы аралық бар экен мынабул эркер болып шығарылған үчүн мынл жерде бир аз бар көрүп турасыздар нары өте турган болсок чакан дагы топка курганга көмүр отун коюп койгонго ал жака дагы навес куруп коюптур роза гүлдөр өскөн бул жерден суу чыгат экен айланасы бүт тосулган жанагы биринчи кирген кухня отурган үйдүн асты бүт подвал экен буагынан кирет экен а бұл жағы болсо боп бош боюнча турат туугандар мына көрүп карап коюңуздар мына эч қандай бул жака курулуш болгон эмес тээ төрдө гана ажаткана бар экен атақ боп бош боюнча турат мына ушул үйгө улап айландырып курулуш кылса же бак қылса кылса бул жакты жашыл зона кылса короо сарай кылса аябай жакшы болчудай көрдүңүздөр мына үйлөр кошуналардын үйлөрү ушул үйдү сатууга койду эми баасын айтып берейин баасы 53000 доллар кеми бар экен интернет тармактарына дагы ушу 53000 доллар кеми бар деп чыгарыптыр сүрөттөрү менен Жақын жерде ушу ала рестораны анан чыкканда ылдый жүре турган болсок ипподром жақын банялар жақын курулуш материалдарын сатқан дүкен маркеттер бүт ушул ылдый жақта жақын, наркы мектеп бар экен бала бакчалар деле жакын болсо керек жақса сүйлөшүп көресіздер туугандар мына болгонун болғанда қандай болсо ошондой кылып сіздерге тартып көрсөттүк экранда ээсинин номуру жазылып турат чалып сүйлөшүңүздөр Uşul üyü koyuldu. Bağısı 53 bin dolar kemi var. Körüşkönce aman turunuzlar. Eğer <laughs> Bişkek'ten kvartıra ce, ceri üyü olsa almaşam deyit. Uşul cağımda verinizler.